Кытай өндүрүшүнөн чыккан мындай заманбап эң жогорку технологиядагы техниканын бардыгы Кыргызстандын жолдорун салуу үчүн алынып келинүүдө. Балыкчы Бөкөнбаев жана Каракол жолун салууга тендерден утуп алган компания дал ушул техникаларды былтыркы жылдын соңунда буйрутма берген болчу. Өзүңүздөр көрүп тургандай мындан 1,5 ай мурда дагы 150 техника алынып келинген, ал эми бүгүнкү күндө 50 техника жаңы алынып келинди. Эми булар акырындык менен Тоң районунда жайгашкан жол салуу компаниянын базасына жеткирилет. Акыркы жылдагы атамекендик компанияларга болгон колдоолор мурда четелдик компанияларга субподрядчик болуп иштеп келген жергиликтүү ишкерлердин жолун ачты. Мамлекеттик маанидеги ири жол куруу боюнча 15 жылдан ашык тажрыйба топтоп койгон жол куруучу компания ушул тапта жаңы жабдууларды алып, техникалык базасын чыңдап алды. Эски асфальтты кырып тазалоочу, жолду түздөөчү, бетон куюп кайраны жерге жаткыруучу сыяктуу жол курууга керектелүүчү техникалардын 20'dan ашык түрү менен даяр. Азыр 3-чү траншты күтүп атабыз. Жалпы 200'dan ашык жаңы техника. Анан тышкары 2 завод, асфальтный завод, 1 бетонный завод, анан 2 современный мощный дробилка келет. Эми биздин составыбызда жолчу инженерлер бар, специалисттер бар. Мурун эле аткарып иштеп жүргөнбүз, субподрядчик болуп. Азыр ошондой момент болгондуктан мамлекет тарабынан атамекендик компаниялар менен иш алып баруу саясаты өлкө экономикасынын өнүгүшүнө эки тараптан өбөлгө болот. Бир жагынан жергиликтүү компаниялар менен иштешүү кыйла, арзан жана сапаттуу болсо, экинчи жагынан бизнести колдоо боюнча чаралар кабыл алынат. Өткөн жыл соңунда Балыкчы Бөкөнбаев Каракол жолун курууга тандалган жергиликтүү эки компаниянын бири ушул тапта жерди түздөө жана каналдар, көпүрлөр, өчү аймактарды даярдоо иштерин жүргүзүүдө. Келишим боюнча жалпы узундугу 140 чакырымга созулган жолдун тең жарымын оңдоого 300'dan ашык техника жана 700 жумушчу тартылат. Жалпысынан биздики экинчи участок болуп аталат. Ал жерде 71 чакырым. 71 чакырымдын жолдун ширинасы 18 метр. 2 слой асфальт болот. Астыңкы слой нежный слой деп коет, 9 сантиметр болот. Үстүңкү слой 6 сантиметр болот. Ал шыма деп коет, азыркы акыркы технология менен жасалып атат. Быйыл буйруса ошол асфальт иштерине аракет кылабыз. Быйыл биздин эсеп боюнча ошол 20 километрге жакын 20 чакырым аралыкта асфальт астыңкы слоюн нежный слой деп коет, ошону төшөгөн аракет кылтабыз. Балыкчы Барскоон жолунун курулушу былтыр 4 августта башталган. Өлкө башчысынын демилгеси менен жолдун курулуш иштерин биринчи жолу атамекен жол салуу компаниясы ишке ашырууда. Бул жол түндүк түштүк альтернативдүү жолуна караганда кыйла кенен болот. Жол майдаланган таш, мастикалык асфальт бетон менен салынат. Бул ыкмада сапатына мурдагыдай 3 жыл эмес, 5 жылга кепилдик берилет. Бул аябай баягы климаттык шарттарга чыдамдуу, ошондой эле баягы грузоподъёмность деп коебуз. То есть баягы грузовый автомашиналар жүрүзө, ал жерде анын көтөргөн мурун жолдор 10 тоннага ылайыкталып салынса, бул 11,5 тоннага ылайыкталып салынганда курулуш бардык эл аралык талаптарга ылайык жүргүзүлүп жаткандыктан сел тосмолор, тосмолор менен көпүрлөр курулат. Буга чейин Ысык көлдүн түштүк тарабындагы жолго такыр көңүл бурулбай келген. Эми элдин мүдөөсү орундалууда. Эки унаа араң баткан жолдун туурасы 15 метрге чейин кеңейтилет. Мындай орчундуу мааниге ээ болгон жолдордун курулушу соода сатыкты, туризмди өнүктүрүү, аймактардын ортосундагы транспорттук байланышты жакшыртууга өбөлгө түзөт дешет серепчилер. Атамекендик компаниялардын кызмат көрсөтүүлөрүн экономика тармактарына тартуу боюнча иштер мындан ары дагы ыраттуу улантылат. Бул кадам өлкөдөгү ишкерлерди колдоо, алардын өнүгүүсүнө ыңгайлуу шарт түзүү максатын көздөйт. Айжан Омолдошова, Рыскелди Көкүлбеков, Ала Тоо 24.